Рустам аке, жаңы квартирага көчтүк эле. Терезе жана эшиктер боюнча кандай кеңеш бересиз? Эмнеге көңүл бурушубуз керек? Жаңы көчүшүңүз менен куттуктайм. Баары сонун болуш үчүн биринчи ушул үч нерсени текшериңиз. Биринчиси — коргоочу пленкалар. Терезенин рамасындагы пленкаларды ремонт бүтүшү менен алып салыңыз. Эгер алар бир жылдан ашык турса, күн тийип, рамага жабышып калат. Экинчиси — резиналар жана чаң. Курулуштун чаңы терезенин резиналарын бат эле кургатып салат. Аларды жумшак чүпүрөк менен арчып, тазалап туруңуз. Ошондо шамал кирбейт. Үчүнчүсү — кагаз менен текшерүү. Бир барак кагазды алып, терезени жапканда ортосуна кыпчытып коюңуз. Анан аны өзүңүзгө тартыңыз. Эгер кагаз эч кандай каршылыксыз оңой эле сүрүлүп чыгып кетсе, демек, терезеңиз шамал өткөрөт. Ушул жөнөкөй нерселер сиздин комфортуңузду сактайт. Көбүрөөк пайдалуу маалымат алышыңыз үчүн катталыңыз жана бул видеону квартирасы бар таанышыңызга жөнөтүңүз.